Бисмиллахи рахмани рахим. Эми бул жашоодо кээде мына биз имамбыз, бизге кээде кайрылып, мени ушу бирөө дубалап койгон окшойт, мага көз тийген окшойт, мени бирөө сыйкырлап койгон окшойт, мен кыжалатмын, ар кандай сөздөрдү айтып мага келишет да. Эгер сурап көрө турган болсок, ал өзү Кудайды тааныбайт, намазы өз ордунда эмес, шариятты так аткарбайт. Анан мага бир ой келди да, ошондой адамдарга айып өзүндө экендигин мен бир эскертип коюуну туура көрдүм. Анткени Алла Таала Курани Каримде айтат: Ал эми кимде ким мени эстегиси келбей, насааттарымдан жүзүн бурса, анын жашоо турмушу тарып, көйгөйлөргө кептелет дейт. Мына, туугандар, демек, айып өзүбүздө экен да. Биз Алла Тааланы эстебесек, анда биздин жашоо тарып, көйгөйлөргө кептеле беребиз. Айып өзүбүздө экен. Эгерде биз Аллах Тааланы эстей турган болсок, Аллах Таала биздин көңүлүбүздү жай кылат. Мисалы, куптан намазын сен окубай жатсаң, кыжалат болосуң. Багымдатып окубасаң, кечке чейин кыжалат болуп жүрө бересиң да баягы жерде. Айып өзүбүздө экен да. Эгерде Аллах Тааланы биз эстей турган болсок, анда биздин жашоо ушунчалык бир жакшы, жайбаракат бир жашоо болот. Ошондуктан ошол мени кыйналып атамын, ушу жүрөгүм кысылып атат, ар кандай бир ойлор келип атат деген адамдар бар да, ошолор бир өзүңүздөрдөн сурап көрүңүздөрчү: мен Аллах Тааланын буйругун аткарып атамынбы же жокпу? Демек, айып өзүбүздө. Бирөөлөрдүн көзү тийген эмес, бирөөлөр сыйкырлаган эмес, бирөөлөр бизди жаман деле көрбөйт. Айып өзүбүздө, биз Аллах Тааладан алыстап кеткенбиз. Ошол себептен Кудай Таалам бизге ушундай бир жашоо берип койду. Ошону эстеп жүрөлү, туугандар. Салам алейкум.